Мына каракылай. Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, достор! Бүгүнкү чыгарылышты биз Ноокаттын ушул центрине жакын жайгашкан Кара Турпак айылынан бир Асатбектен бир келишкен чоң атты чыгарат экенбиз. Алдыбызда турган ушул тору кашканын сиздерге бир жакшы бир маалыматын жеткирейин. Эгерде ат жаккан болсо, алдыдагы номерлерге байланышка чыгасыздар, баалашып көрөсүздөр. Анда биз чыгарылышты баштайлы. Асаттан бир толук маалыматын алайын. Эгерде ат жаккан болсо, алдыдагы номерлерге байланышка чыгасыздар. Аттын өзү негизи клиенти даяр турат мындачы. Жалал Абадтан келдиңиз беле? Жалал Абадтан келдик, э. Атты бербей атабы? Бермейапсыз. Ат жактыбы экен? Zo'r ekan ot. Ат чоңдук кылбайбы, жанына барып бир туруп көрүңүзчү, ака. Baland shekilli bizga. А? Сизден Bundan baland. Сиз ушул атты минсеңиз, жерден туруп атты берсе керек сизгечи. Cho'ngligini qarang, buni cho'ngligini. Bo'yi канча экен? 1.30, 1.30 экен. Асат, анда чыгарылышты баштайлы укам, а? Мыйман киши келиптир, туугандар. Жалал Абадтан атайын ушул ат алганы келиптир, а? Жакшы аттарды көрдүңүзбү? Zo'r ekan otlar. Молодец экен. Otlar zo'r ekan. Аттын анда маалыматын жеткирели, эгерде кадр артында содулашабыз анда, а? Асат, анда баштайлы. Асат, ассаламу алейкум. Ден соолук иштериң жакшы, укам? Тынчсыңбы, укам? Көптөн бери көрүнбөй кеттиң, бу каяка, бир жака барып келдиңби? Ооба, аке, Россияга барып, кичине ат баттарын. Ат бат карадыңбы? Ооба. Жакшы аттарды? Ооба, жакшы аттар карап. Анда бул чыгарылыштагы тору кашканын маалыматын берүүнү баштайлы, укам. Биринчи эле жашы тууралуу айтчы. Жашы 4 жаш, аке. А, жаңасыйбы? Ооба, 4 жаш. Жаңасы. 4дөн 5 кетти. Күзгү, аке, күздө 5 жаш болот. Күзгө 5 жаш болобу, а? Ошондо бул кандай, Россия болуп калабы, Асат? Россия, Россиядан келген. Россиялар өзү бир аз кечирээк болот, а? Ооба, Россиядан кечирээк болот, аке. Кечирээк болот. Машалла. Асат, ошондо аттын кандай маалыматын беребиз эми, үйүрү тууралуубу же улагы тууралуу? Бар, аке. Жакшы, аңгысы күчтүү, үйүргө койгон эмеспиз. Бирок койсо болобу? Койсо болобу? Ооба, койсо болот, аңгысы күчтүү экен. Улагы бар, ялаларга салып, конкретный бар жогу жакшы. Бардыгы жакшы. Наркы бурчу гана аркасын бир көрсөтүп берели, а? Ана келип тургандар. А, Бол, чаппай, секин келе берем, секин, секин. Мына тору кашканын маалыматын берүүнү баштайлы. Асат, бою канча чыгат эми аттын? Боюну өлчөгөнбүз, 1.74. 1.74 чыгабы, а? Мына туугандар. 1.74 болгон чоң аттын сиздерге чогуунун тазалыгын бир көрсөтөйүн. Кандай эми, алдыга биринчиге жарайбы ат? Ооба, буюрса, биринчиге иштейт. Биринчиге иштейт. Мына туугандар. Негизи чоң ат экен. Кайманатын айтчы бир. Кайманаты эми, аке. Кайманатыны кантип койсо, өзү алган адам өзү кое алат. Алган адам өзү койсунбу, а? Чемпион деп коюп коеюн. Чемпион болобу келечекте? Мындай бир атактуу ат болобу? Шәкен, бастырчы, аркасын бир мынаяка түз бастырчы. Болду. А. Мына. Аркаларын бир чатаяктарын көрүңүздөр, туугандар. Мынакей. Эми аттын баасына келебиз. Асат, ошондо аттын мүнөзү, ден соолугу баары жакшыбы? Ооба, жакшы. Мүнөзү жок, буюрса, аке. Ден соолугу жакшы. Ден соолугу баары жакшы. Мүнөзү жакшы. Көрөм, тап болду, аке, бар. Кол аяктары таза. Баасын айтайын, укам, бир келиштирип, эл сурай турган кылып. Баасы, аке, ошо 5000 деп койду. 5000 доллар. Айтылган баасынан кем болобу? О, кам болот, аке. Кем болот сөзсүз түрдө, а? Ошо элдерге карап арзан эле айтты. Мындай бир эл сурай турган кылып айттың негизи. 1.74 чоң аттын баасы 5000 доллар коюлду. Ат жаккан болсо, аваздын номеринен калтырайын. Экран бетине ушул байланышка чыгып, баалашып көрөсүздөр, туугандар. Анда, Абаз, соодаңа береке. Mayli, aka. Бүгүнкү чыгарылыштагы тору кашканын маалыматын бердик. Ноокаттын центринден чыгып атат, туугандар. Ат жаккан болсо, номерлерге байланыш, баалашып көрөсүздөр. Кийинки чыгарылыштарга чейин, көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар, достор.